Элибиз кымызды жүзгө кызыл жүгүртүп, денеге күч кубат берген дарылык касиети бар суусундук катар илгертеден бартап баалап келишет. Кымыз ичип табият койнунда эс алууну көптөн бери пландап жүрсөңүз, анда Кызыл Туу айылындагы Айнуру Саамал эс алуу жайы сизди күтүүдө. Бул жердеги биз ачкан бул Саамал, ушул Айнуру Саамал деп аталат. Ушул жерге ачканыбызга уже 17 жыл болуп калды. 2007 жылы баштаганбыз. Ошондон бери ушундай клиенттерди кабыл алып, элдин ден соолугу үчүн иштеп келебиз. Ошол ар бир адамдын ошо муктаждыгын аткарганга аракет кылабыз. Кардарлар үчүн убагында бильярд, теннистерди койгонбуз. Андан башка мына походко, тоолорго, адырларга чыгып келишет. Мына жерде эс алып музыка менен тансаларды уюштуруп беребиз. День рождения андай мындайларды кылабыз дегендерге бүт шартын кылып беребиз. Ошол болгон иши бул жердеги келип эс алган адамдардын ушунча жылдан бери, 17 жылдан бери иштесек, бир дагы бир жалоонууга элекпиз. Бул жерде бээнин сүтү жана кымыз менен дарылоо апрель айынан башталат. Ошондой эле ар бир эс алуучуга өзгөчө камкордук көрүлгөн. Күнүнө 3 маал таттуу тамак берилип, ал эми 5 маал саамал ичилет. Мындан улам кардарлардын кучак жайып тоскон Айнуру эс алуу жайы ден соолукка кам көрүп, эс алып кетүүгө чакырат. Мына баштаганда биринчи 500 сомдон баштаганбыз өзү. Андан бери мына заман өзгөрүүсүнө карап, быйылкы жылыбыз эми 1800дөн болуп калды. Ошол нерсенин баардыгынын ичине ошол 3 маал ысык тамак кирет, 5 маал бенин саап беребиз саат менен. Ошо жатаканалар, ысык суу, муздак суу, баардык шарты бар. Эми азыркы заманда баары эле бир семья келип туруп бир комнатта элейт экен, ошондой комнаттарды биз көбүнчө уюштурганбыз. Ар бир неменин муктаждыгын канааттандыра алган ал неме кылып беребиз, аткарып беребиз. Бээнин сүтүн чектөөсү жок эми. Ким өзү негизи бул нерсени деле как норма менен ичиш керек, бирок пенде экенбиз, көбүрөөк ичем дегенге көбүрөөк деле бере беребиз. Чектөөбүз жок, бээбиз көп, сүтүбүз көп. Айнуру эс алуу жайына Ош шаарынан, облусунан гана эмес, башка аймактардан дагы эс алуучулар келет. Мунун далил катары Жалал Абадтан атайын Жамиля Борбиева ден соолугуна кам көрүү максатында келген. Жамиля айым алгачкы жолу келген болсо да, эс алуу жайы купулуна толгонун айтат. Бисмиллахиррахманиррахим. Кандай сонун керемет, кандай сонун кымыз, канча дартыңа даба боло турган ширин, жакшынакай кымыз экен менеке. Бардыңыздар ушул жерге келип, Айнуру кымызынан ичиңиздер. Мен бу жерге биринчи жолу келишим, менин кошунам Чынар жеңе деген жеңем 3 жыл, 4 жылдан бери келет. Жалал Абад облусунан келдим мен, Жалал Абад шаарынан келдим. Өтө сонун, шарттары дагы өтө сонун, бар жогу. Тамактары 3 маал тамагы, 5 маал сүтү менен экен. Условиялары бар жогу жакшы үчүн мына бизге жакты. Бардыңыздар ушул жерге тартынбастан жакшынакай болуп келе бериңиздер. Шарты, условиясы бар жогу жакшынакай. Аман болуңуздар, менеке таттуу кымызга келиңиздер. Сүттө. Гүлмира Шерметова 5 жылдан бери атайын Айнуру Саамалга 10 күнгө барып кымыз ичип, ден соолугун чындайт. Анын айтымында Айнуру Саамалды иштегендер жакшы мамилеси менен өзүнө тартып, таза самал жакшы таасир берип, оорулардан оолак болгонун билдирет. Мен ошо келген себебим ошо жылкынын бээнин сүтү ден соолукка пайда экен. Ошону өзүмдүн ден соолугум чыңап, эми баягы жашым өтө баштагандан кийин иммунитетим түшөт экен, иммунитетти көтөрөйүн деп, ден соолугум чыңайын деп анан келдим. Ошо мен келгендердин баары ошондой келди. Бирок аябай ошол Айнурага аябай чоң рахматымды билгизем. Жатаканалар таза, тамак ашы баары свежий, абасы таза. Бул Кызыл Тоо айылы өзү жакшы жер экен. Себеби мен деле ушунча шаарда жашап, мындай билбеп турмун да, 5 жылдан бери билип калдым. Эми дагы кийин дагы ошо өмүрүбүз канчага жетсе, ошого чейин келем деген мындай ойлорум бар, үмүттөрүм бар кызым. Орусиядан бери келген саамал ичүүчүлөрдү тоскон Айнуру эс алуу жайы Ош облусунун Өзгөн районунун Кызыл Туу айылында жайгашкан.